Салам достор. Мына бул менин колумдагы документтер жарандардын вакцина алгандыгын тастыктаган сертификаттар. Бирок бул документтердин бардыгы жасалма. Биз алдыдагы мүнөттөрдө бул документтерди кантип сатып алгандыгыбызды ийне жибинен бери тизгиндеп айтып беребиз. Биз менен бирге болуңуздар. Менин атым Мерим Сырдыбаева, сиздер Медиа Хабтын кезектеги иликтөөсүн көрүп жатасыздар. Биз быйылкы жылдын 23 августунда ПЦР тесттерди жасалмалап жасап саткандардын жүзүн ачкан өлүм менен өмүрдөн акча жасагандар деген аталыштагы журналисттик иликтөөбүздү жарыя кылганбыз. Мына ошондо 1000 деген кыргызстандыктар өлкөдө ПЦР тесттерди гана эмес, вакцина алды деген паспорттарды дагы 500 сомдон $100 чейин баалап сатып жатканын жазышкан болчу. Анда алар мугалимдерди вакцина албасаңар жумуштан кеткиле деп кыйнап, аргасы кеткен мугалимдер ушундай жолго барып жатканын айтышкан эле. Көрүүчүлөр жасалма паспорттарды ооруканаларда эле дарыгерлер ачык эле жасап жатканын жазышкан. Мына ушундай тынымсыз кайрылуулардан кийин биз бул маселени терең иликтеп чыгууну туура көрдүк. Ошентип көрүүчүлөр жазган маалыматтардын чын төгүнүн аныктап, мыйзамсыз көрүнүштөр болуп жаткан болсо, аны коомчулукка ачык көрсөтүп берүү үчүн өлүм менен өмүрдөн акча жасагандар деген иликтөөбүздүн экинчи бөлүгүн уланттык. Бизге жеткен маалыматтар боюнча вакцина алды атты кылып, документтерди шатырата жасалма жасап жаткан дарыгерлер башка мамлекеттерден эптеп алынып келинип жаткан вакциналарды көз көрүнө эле жерге төгүп, же болбосо таштандыга ыргытып жатканын көргөн билген адамдар арасында айтылып эле жүрөт. Мына ошол айтылган маалыматтардын аныгына жетүү үчүн биз вакцина салууга уруксат берилген бейтапканаларга баш багып көрдүк. Кызыгы, биздин чыгармачыл топтун мүчөлөрүнө вакцина алды деген жасалма паспортты жасатуу өтө деле кыйынчылыкка турган жок. Биз алгач баш багып кирген бул номер 2 поликлиника Бишкек шаарынын Жалгичи районунда жайгашкан. Каттоо бөлүмүндө отурган кыздардан вакцина кайда жасалат деп сурасак, эмдөө жасаган бөлмөгө барышыбыз керектигин айтышты. Ал жерде Назгүл аттуу медайым эмдөө кылат экен. Ага ийне сайдырбастан элдин баары эле вакцина алды деп сертификат жасатып жатыптыр. 1000 сом берейин, жасап бериңиз деп маселени кабыргасынан койдук. Анда ал медайым ставканы билет турбайсыңарбы деп күлүп, дароо эле аты жөнүмү сурап кагаздарды толтуруп кирди. Биз барган дагы бир номер 1 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун бул борбору калаанын Кызыл Аскер районунда жайгашкан экен. Ал жерге кесиптешим Мерим Айныкеева кирип кайрылды. Анткени вакцина алган киши тууралуу маалыматтар өлкө боюнча вакцина алган адамдардын жалпы базасына киргизилет. Демек, бир киши кайра-кайра эле вакцина ала албайт. Ошентип, Мерим поликлиниканын эмдөө жасаган медайымына кирип, вакцина алгандан коркуп жатканын айтып түшүндүрүп, жумушуна вакцина алды деген справка керек болуп жатканын айтканда эле, медайым эч бир ойлонбостон макул болду. Мен иностранный компанияларда иштейм да. Ана вакцина алды деген кагаз келип болду да. Сиз берейин деп айтып бериңизчи. Киши айтпайсың? Жок, айтпайм. Мен деген аты коркуп бердимчи. Шоусуне 21 күнүнөн келесиң да. Азыр алды деп карточка жазып берипсиз, базага келсең, аны эч ким айтпайсың. Бирок алдым дейсиз да.
Мына өзүңүздөр күбө болгондой вакцина алды деген документти жасалма жасап бериңиз деген кайрылуу. Бул медайымда эч кандай жаңылык жараткан жок. Ал тескерисинче бир эле сен эмес, элдин баары эле коркуп атат деп бейтапты ого бетер кубаттап, дароо жасап бергенге макул болду. Буга чейин бизге жеткен маалыматтар боюнча ушундай эле жол менен вакцина алды деп паспортты жасаткан кишилер аларга салынды делген вакциналар жерге төгүлүп, таштандыга ыргытылып жатканын айтышкан эле. Номер 1 үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун медайымы бул маалыматты бизге иш жүзүндө көрсөтүп берди. Аэропорттон өткөзгү. Анан менин мындай текшере-текшергенди билмеп калам. Элдин баары ушуну жазып өткөрүп атышты. Ошондо получается, могу вакцина эсептелинди да, он как результат менде санасар да мынча вакцина кетти деп туурабы. Ооба санайбыз, сизге салган вакцинаны өзүңүзгө салыш керек болушту. А сиз уже жаткансыз? Ооба, уже всё. Ошентип кесиптешим Мерим Айныкеева экөөбүз заматта вакцина алгандардын катарына кошулдук. Бирок эч кандай ийне сайдырган жокпуз. Бул үчүн болгону биз медайымдардын ар бирине 1000 сомдон төлөп бердик. Бүгүн 18 октябрь 2021 жылдын биздин колубузда турган бул биздин вакцина ковидке каршы вакцина алгандыгыбызды тастыктаган документ, паспорт деп койсок болот. Биз бүгүн Мерим экөөбүз бирөөбүз жалдагы үй бүлөлүк дарыгерлер борборунан алдык, бирөөбүз Кызыл Аскердеги үй бүлөлүк дарыгерлер борборунан барып ушундай вакцина алгандыгыбыз тууралуу паспорттарды алып келдик. Негизи мындай паспорттарды чындыгында эле вакцина алган кишилерге берет. Мерим, сен вакцина алдыңбы? Жок, мен вакцина алган жокмун, бирок вакцина алды деген справканы көтөрүп жүрөм. Колуңду көрсөтпөйсүңбү? Вакцина алган кишиге Сол жагында дагы. жакындан Сол жагында дагы. таза, эч вакцина алгандар тууралуу из да жок, ийненин изи да жок. Бияк колуң көрсөт. Оң колумда дагы. Бул жакта дагы вакцина алгандыгы тууралуу эч кандай из жок. Ушундай эле көрүнүш менде да десек болот. Мен дагы эч кандай вакцина алган жокмун. Мына көрсөтүп коеюн, эч кандай из жок. Мына көрүп атасыңар. Эч кандай ийненин изи жок. Мону крупно тартып коюп, бүгүн 18 октябрь вакцинанын 1 дозасын алды деп жазылып турат. Биз эми кайра 21 күндөн кийин барып экинчи дозасын алабыз. Арадан 20 күндөн өткөндөн соң биз вакцинанын 2 дозасын алуу үчүн кайрадан мурун барган медайымдар менен байланышып, алардын макулдугу менен 10 ноябрда ооруканага бет алдык. Вакциналар жасалма жол менен сатылып жатканы маалыматты далилдөө максатында жасап жаткан иликтөөбүздү улантып жатабыз. Биз азыр Бишкек шаарынын Жал Кичи районундагы номер 2 үй бүлөлүк дарыгерлер борборунун алдында турабыз. Бул жерден мен 20 күн мурун вакцина алды деген мына бул паспортты жасатып алып кеткен. Бул үчүн 1000 сом төлөгөм. Азыр эми ошол акчанын эсебинен 2 дозасын басып беришет мага. Назгүлайым мага мыйзамсыз жол менен вакцина жасап бергенин унутуп калган окшойт. Бул ирет ага барганымда эмнегедир терапевтке бар деп жөнөттү. Терапевттен кан басымды текшертип чыккандан кийин ага барып паспортты сунуп, мен вакцина албай эле паспортты алдым эле дегенде, ал бир кызыктай болуп, терапевтке антип айткан жоксузбу деп сурады. Жок десем, анда болду бара бериңиз деп мени жөнөтүп жиберди. Мен алган эмесмин. Бак, бирок текшерүүдө баарынан өтүп келдим. Мен ошондо операция алдым же. Номер 2 үй бүлөлүк дарыгерлер борборунан чыгып, биз андан ары номер 1 дарыгерлер борборуна бардык. Биз 18 октябрда ушу коронавируска каршы вакцина алуу үчүн Бишкек шаарындагы Кызыл Аскер районундагы үй бүлөлүк дарыгерлер номер 1 үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна келип, кесиптешим Мерим Айныкеева 1000 сом төлөп вакцинанын 1 дозасын албастан, укол сайдырбастан мындай паспорт жасатып кеткен. Мына ушул талап боюнча 2 дозаны биз 20 күндөн кийин алышыбыз керек болчу. Мына бүгүн 10 ноябрь. Азыр биз ошол эле медайымга кирип
укол салдырбастан ошол вакцинанын экинчи дозасын алганга аракет кылабыз. Журналист Мерим Айныкеевага жасалма паспортты жасап берген медайым бул күнү эмдөө бөлмөсүндө жалгыз эмес экен. Ошондон бу Мерим Айныкеевага ал барганда паспортты алып кирип кетип, анан бир убакытта экинчи дозаны алды деп жазылган документти чыгарып берди. Бул кыска видеодо ал медайым журналистке сертификатты алуу үчүн паспортко номер 1 поликлиниканын башкы мекемесине барып, мөр бастырып алуу керектигин айтып түшүндүрүүдө. Üçüncü defa barıp 53. kabinetten pечать bastırılması. Сколько karadın? Buçuka poliklinika 3. etажга barıp emin kaldırılması, pечать bastırılması. 3. etажdan pечать bastırılması. Адамдан амал качып кутулбайт демекчи, элдин психологиялык абалынан пайдаланып, вакцинанын эсебинен оңой акча тапкысы келген айрым дарыгерлер социалдык тармактарда жарнактарды берип, ортомчулар аркылуу иш кылып жатканы дагы белгилүү болду. Өзүн ачык көрсөткүсү келбеген азамат биздин иликтөөгө салымын кошуп, Telegram тиркемеси аркылуу элди азгырган топту ачыкка чыгарууга көмөк көрсөттү. Келгенде жаздым, шында бана жасап беришине керек десем, олай жасаймыз, шындай вакцина алды деп 1000 сомго жазайбыз, турса 1000 сом dedi. Эки дозасын. Экинчи дозасы уже бир айдан кийин болот деди. Бул карашы деп жазып эч качан жолугушканбыз, аралыктан через телефон аркылуу эле биринчиден документтер керек деп сурасам, паспортуңуз керек dedi. Паспортту сүрөткө тартып кетирдим. Азамат айтып жаткан Асылкан аттуу адам Телеграмда жашыруун аккаунттар аркылуу ар кандай топтордо вакцина жасап беребиз, базага киргизебиз деп билдирүүлөрдү байма-бай калтырып турган. Асылкан Телеграмда жашырынганы менен ишке келгенде ачык эле телефон менен байланышып, акча алуу үчүн атүгүл банктык картасын дагы жиберди. Бул картада жазылган Асыл Молдокеримова деген ысымды социалдык тармактардан издеп таба алган жокпуз. Бирок Google'га киргизгенде Ысык Көл облусунун Балыкчы шаардык кеңешине атсалышкан Адилеттүү Кыргызстан партиясынын талапкерлеринин тизмесинде 1984 жылы 8 сентябрда туулган Асыл Молдокеримова Алмазбековна деген адамды таптык. Анда ал орто билимдүү, эч жерде иштебей турганы көрсөтүлгөн. Асыл Молдокеримова сизби? Сиз Балыкчы шайлоо округунан Адилеттүү Кыргызстан партиясынан талапкерлигиңизди койгон белесиз? Ооба, бир мене болгон болчу, жазып дене документтер тапшырып эметкенмин. 20-орунда турат деп 1984 8 сентябрда туулган Асыл Молдокеримова деп турат да. Ооба. Асыл Молдокеримова Алмазбековна сизсиз, Ооба. Балыкчы шаардык кеңешине атсалышкансыз. Ооба. Эч жерде иштебеген Асылкан өзүнүн кардарларын вакцина алды деп кантип базага киргизип, сертификаттарды алууга кантип жардам берип жатат деген суроо жаралат. Бирок анын шериги бар экенин мына бул видеодон түшүнсөк болот. Андан кийин телефондогу пинди көчүрөбүз, ОМС'ти бул жерге. Биякта эгер ID болсо ID, AN болсо AN'ди басабыз. ID'нин бул жакта номер паспорта деп турган жерге көчүрөбүз бул жерге. Андан кийин яни робот. Поезду бассаңыздар, бул жактан силерге сертификат берет. Телефонго ошону жүктөп коесуздар. Асылкан Гүлзат Абдраманова аттуу колдонуучудан өзүнө келген базага кирүүнү үйрөткөн видеону кардарларына жөнөтүп турган. Телеграмда бир функция бар. Анда кимдир бирөөдөн келген билдирүүлөрдү бөлүшүүдө кимден келгенин өчүрүп койбосо, ал видеону тараткан булак көрүнүп калат. Мына азаматка Асылкандан келген бул видеону Гүлзат Абдраманова аттуу колдонуучу жөнөткөнү көрүнүп турат. Ал Гүлзат менен байланышып көрдүңүзбү? Гүлзат менен байланыштым. Bir vaqtda жоқ болып кетті. Шундай мен тесін не болды, справка не болды деп, если что, болбосо мага кайдан айтап бергиле деп сурасам, жок бул даяр болот деп өздөрү кайдан мага чала баштады да. Ошол вакытта байланыштым. Гүлзат Абдраманованы биз социалдык тармактардан издеп, анын медайым экенин аныктай алдык. Демек, Асыл Молдокеримова медайым Гүлзат Абдрамановага кишилерди таап келип турган.
Анткени азамат вакцина алды деп паспорт жасатканы үчүн акчаны асыл берген бир номурга салган. Ал номурду get контактка киргизсек, Баястан ак өлүң деген атты көрө алдык. Баястан бул ким болушу мүмкүн? Ал Гүлзат Абдыраманованын уулу болушу мүмкүн. Гүлзаттын Instagram баракчасына көз чаптыра турган болсок, ал балдарынын сүрөттөрүн киргизип, ак өлөң айылын белгилеген жерлери бар. Ал эми Гүлзаттын подписчиктерин карап көрсөк, Баястан Ишенкулов деген жаранга таандык мындай аккаунтты таптык. Ошондой эле азаматтан акчаны талап кылып, башка номурдан башка аял байланышка чыккан. Ал номерди дагы get контактка киргизип текшердик. Номер Гүлзат аттуу адамга таандык экени белгилүү болду. Гүлзат менен Асылга окшоп Телеграмдагы түрлүү топтор аркылуу кардар издегендер аз эмес. Вакцина алды деп паспорт жасайбыз деп кызматын аралыктан сунуштоону көчөдөгү шылуундардагы жакшы өздөштүрүп алышкан. Көпчүлүгү орусча айтканда удаленный аккаунттар аркылуу билдирүүлөрдү калтырышат экен. Билдирүүлөр биринин артынан экинчиси суутпай тез эле чыгып турат экен. 22 октябрда биз грузоперевозки Талас Бишкек деген топтон AstraZeneca вакцинасын жасайм деген жарнакты таап алдык. Белгилүү болгондой, көпчүлүк Европа өлкөлөрү AstraZeneca, Pfizer вакцинасын алган жарандарды гана өз өлкөлөрүнө киргизүүдө. Ал кезде өлкөдө бул вакциналар жок болчу. Демек талап бар. Ошол себептенби Айтор AstraZeneca алды деген паспорт жасаганы үчүн $150 төлөшүбүз керектигин айтты. Бирок биздин негизги максат жасалма паспортты сатып алуу эмес, документтерди жасалмалап жасап саткандарды ачыктап көрсөтүү болгондуктан $150 документ жасаткан жокпуз. Бирок биз бир мыйзамсыз документтерди жасап жаткан бул адамдын ким экенин аныктоо үчүн 1000 сомго ПЦР тест сатып алууну туура көрдүк. Ким экенин аныктоо үчүн анын 50 сом кошелегине мага жасалма жол менен жасап берген ПЦР тесттин акысы катары акча которобуз. Андан кийин укук коргоо органдары ким экенин аныктап бериши керек. Биз азыр ошо Телеграмдан вакцина сатам деп билдирүү калтырган жигит менен сүйлөшүп, ошонун негизинде биз ПЦР тест сатып алып, ал баланын ким экенин аныктоо үчүн болбосо, ал бала $150 AstraZeneca деген вакцинаны $150 сатып атканы белгилүү. Элсом капчыктын ээси төлөмдөрдү жүргүзүү үчүн онлайн же банктан расмий каттоодон өтөт. Башкача айтканда, капчыктын ээси ким экенин аныктаса болот. Бирок банктар кардарлар тууралуу маалыматты бир гана укук коргоо органдарына бере алат. Биз келечекте Ички иштер министрлигине бул иликтөөдө көрсөтүп берген фактылар боюнча жүргүзүлгөн иштер тууралуу маалыматтарды сурап, келген жоопторду коомчулукка жарыя кылып турабыз.